Аттанып барып айылына. Келбеди көбү кайрылып кан күйгөн улуу согушка. Жер эне турду кайгырып. Кырылып кырчын өмүрлөр өлүмдөр менен коштоду. Балдары кайтпай үйүнө, апалар канча боздоду. Көөдөнгө батпай кусалык, сагыныч күйүт кыстады. Күттүргөн уулу дайынсыз, аталар канча сыздады. Согуштун ушул карааны алыстап улам баратат, а бирок такыр өчпөстүр жүрөктө калган кара дак. Мекендин көк жал уулдарын эскерип дайым турабыз. Өзүңөр кылган эрдикке баш ийип таазим кылабыз. Кыйсыпыр кылган дүйнөнү эч качан согуш болбосун. Асаба көккө желбиреп, тынчтыктын туусу орносун. Жалпыңыздарды Улуу Жеңиштин 75 жылдык мааракеси менен куттуктайбыз. Сезимди кыйнабагыла.